Урматтуу Стив Райс мырза, Кыргызстанга кош келиңиз! Сизди Ынтымак Ордодо кабыл алып жатканыма кубанычтамын. Европа Бирлигинин Борбордук Азия боюнча атайын өкүлү кызматына дайындалышыңыз менен чын дилимден куттуктаймын. Сизди бай дипломатиялык тажрыйбасы бар, Борбордук Азия чөлкөмүн жакшы тааныган адис катары билебиз. Алдыңызга коюлган маанилүү милдеттерди ийгиликтүү аткарышыңызга тилектешпиз. Урматтуу элчи мырза, Европа Бирлиги жана жалпысынан Европа өлкөлөрү менен кызматташууну чыңдоо Кыргыз Республикасынын тышкы саясатынын артыкчылыктуу багыты болуп саналат. Өткөн жылы Брюссельде биз Кыргыз Республикасы менен Европа Бирлигинин ортосундагы кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык жөнүндө макулдашууга кол койдук. Ал азыр ратификация процессин өтүүдө. Бул макулдашуунун күчүнө кириши эки тараптуу мамилелердин динамикалуу жана ар тараптуу өнүгүүсү үчүн бекем укуктук негиз түзүп, жаңы сапаттуу этапты ачат деп ишенемин.